9 айда мамлекеттик бюджеттин кирешеси дээрлик 723 миллиард сомду түзүп, пландалган көрсөткүчтөн 24 миллиард сомго көп болду. План 103,4%га аткарылды. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Адылбек Касымалиев билдирди. Касымалиев белгилегендей, мындай темпти сактап гана калбастан, мындан ары дагы күчөтүү зарыл. Мамлекеттик салык кызматы тарабынан чогултулган салыктык кирешелер 211 миллиард 971,9 миллион сомду түзүп, пландан 9 миллиард 192,2 миллион сомго ашыкча чогулду. План 104,5%га аткарылды. Мамлекеттик бажы кызматы тарабынан топтолгон салыктык кирешелер 102 миллиард 146,4 миллион сомду түзүп, пландан 2 миллиард 417,9 миллион сомго ашык аткарылып, 102,4%га аткарылды план. Салыктык кирешелердин баардык негизги категориялары боюнча туруктуу өсүү жана пландык көрсөткүчтөрдөн ашыкча аткарылышы байкалууда. Эми мындай темпти сактап гана калбастан, мындан ары дагы күчөтүү зарыл. Эки кызматка дагы терең ыраазычылык.